Кыргызстандын туризм тармагында энергияны жана ресурстук эффективдүүлүктү жогорулатуу Европа билимдигинин каржылык колдоосу менен Свич Азия программасынын алкагында Перето долбоору аркылуу ишке ашырылууда. Долбоордун максаты энергетикалык коопсуздукту жана туруктуу өсүүгө көмөк көрсөтүү, Кыргызстандын туризм секторундагы чакан жана орто ишканалардын арасында туруктуу өндүрүш жана керектүү практикасын жана ресурстук эффективдүүлүктү жакшыртуу. Перето долбоору Кыргызстанда 2020 жылдан бери иштеп, иш алып барып, анан эң негизгиси ошол жеке ишкерлердин, туризм тармагында иштеген жеке ишкерлердин анын ичинен ошол отель, ресторан, жөсө мейманкана, конок үй, анан баягы тамак аш тармагында иштеген баягы ресторан, кафелерге иш алып барат да. Анан эң негизги максаты бул ошол энергияны анан жаратылыш ресурстарын үнөмдүү колдонуу, сууну сарамжалдоо, энергияны сарамжалдоого үйрөтүү. Ошону менен бирге ошол жанагы жашыл каражат булактарына дагы жеткиликтүү кылып, анан ошол бизге келип жаткан туристтердин ошол жашыл баягы жашыл жагынан өнүккөн жаңы бизнестерге мындай бириктирүү да. Анан ошол Перето долбоорунун талкагында биз абдан көптөгөн иш чара өткөздүк. Анан бүгүнкү күндө ошонун жыйынтыгын чыгаргандабыз. Биринчиден, экинчиден болсо ошо Кыргызстанда биринчи жолу ыктыярдуу эко-кейжи деген эко-сертификация киргизип жатабыз да ошол туризм тармагындагы ишкерлердин арасыначы. Анан Перето долбоорунун Кыргызстан боюнча 10 консалтинг кызматы иштейт жана тренингтерине 310 жеке ишкерлер катышты. Туризм секторундагы 2173 ашык чакан жана орто ишканалар туруктуу өндүрүш жана керектүү энергияны, ошондой эле ресурстарды натыйжалуу пайдалануу чаралары жөнүндө маалымат алышты. Аймактардагы 100 ашык чакан жана орто ишканалар түзүлгөн кызматташтык аркылуу Перетодон техникалык колдоо алышат. Перето менен бирге ушул жашыл альянс ушул иш чаранын баарын ишке ашырды. Себеби ошо методикасын биз иштеп чыктык. Андан сырткары ушу автоматизированный сайт жасап чыктык. Ошол жанакы кардарлар ошол жактан кайрылып туруп, убара болбостон ошол жерден жана самат тесттен өтүп, өзлөрүн өзлөрү баалап, андан кийин ушу эки аудиторлор чакырып текшерткенге мүмкүнчүлүк болгондой болуп, ошондуктан убарачылык аябай аз болот да. Анан жер жеринен ошо 23 объектини биз эки аудиттен өткөрдүк, баарын текшерип, консультацияларын берип, андан сырткары ошол текшерүүнүн жыйынтыгынын негизинде, аудиттин жыйынтыгынын негизинде ошо 5 объект алтын даражасына жетип атат, 9 күмүш даражасына, анан 9 коло даражасына жетти да. Анан 2-3 жылдан бери ушу Перето проект долбоору менен чогуу иштешип калдык. Анан азыркы бүгүнкү ушул болуп аткан нерсе бул бизге чоң стимул болот болуш керек. Себеби мындан азыр бронзаны алган болсо кийинкисинде алтынды алабыз деген үмүттөбүз. Андан кийинки уровендерде бул ошо эл аралык уровендерге сертификацияларга өтүү мүмкүнчүлүгү пайда болот да. Перото Хорика үчүн эко-кейжи ыктыярдуу эко-сертификациясынын пилоттук методологиясын иштеп чыкты. Ачылпан Мукашева, Үсөн Камчыбек уулу, 7-канал.